Мен Сатарова Уялкан Ажматовна, бул жерде начальник смены станция болуп иштейм. Вообще 1991-жылы ушу политех бүткөндөн кийин ушул жерге жумушка орношком да, ошол боюнча эле ушул системада иштеп келатам. Стажым бул жерде ушу 31 жыл болду. Азыр жумушубуз, биз ушул жерде, бул жер пульт управления, Токтогул ГЭСинин пульт управленияси. Бул жерде смена менен иштейбиз, 12 сааттан. 2 күн день ге иштейбиз, 7ден 7ге чейин, 2 күн эс алып, кайра 2 күн ночь ка келебиз, тоже 7ден 7ге чейин. Бул жерде ушу биз агрегаттардын немесин управление кылабыз, агрегаттарды башкарабыз. Бул жердечи өчүрүп, включать этип, бир неисправность болсо, ушуларды карап, если өзүбүздүн абалыбыз жетсе, өзүбүз жасап, если абалыбыз жетпесе, анда ремонт персоналдарды чакырып. Жумушум кызыктуу, ушу 31 жылдан бери ушул жерде иштеп келатам, кызыктуу, көнүп да калдык бул жумушкачы. Коллективибиз жакшы, коллективде 30 киши барбыз. Бизде оперативный персонал деп коет биздичи. Бизде төрт рабочий место бар да. Мисалы, бул жерде пультта, мисалы, мен начальник смены станции, бул кызым ДГШ деп коет, дежурный главное управление, и вокзалда эки жигитибиз бар, балдар бар вокзалдачы, и подстанция РУ 500 деп коебуз, ал жакта бир кызыбыз бар. Ошо менен бир сменде бештен турабыз да, ошо 12 сааттан турабыз, вахта вахта болуп иштейбиз ушинтип. Кадимкидей эле жакшы настрой менен келиш керек жумушка киргенде өзүчү. Ошо кандай келсең, ишиң да ошондой өтөт да. Мамлекеттик коллегаларыма биринчиден ден соолук каалайм, иштерине ийгилик каалайм. Мына азыр осенне зимний периоддор келе атат, биз ушул периоддон жакшы чыгып алалы деп, ушу ийгиликтерди каалайм буларгачы, жалпыбызга эле.